Нарын областынын Жумгал районуна караштуу Таш Төө айылында жарык дүйнөгө келген. 1973-жылы Кыргыз айыл чарба институтунун ветеринария факультетин аяктаган. Институтту аяктаган соң эмгек жолун Жумгал районунун ветеринардык врач, соңунда илимий багытта эмгектенип, кенже илимий кызматтарды аркалаган. 1977-жылдан 1981-жылдар аралыгында айыл чарба министри, башкы ветеринарлык башкарма, ветеринардык врач кызматын аркалап, мал чарбачылыгында жугуштуу оорулардын алдын алуу боюнча бир катар илимий эмгектерди жазып, илимий ачылыштарга жол салган. 1981-жылдан 1996-жылдар аралыгында мамлекеттик бир катар маанилүү кызматтарды аркалап, ошол эле учурда илимий көрөңгөсүн байытуу менен кыйла эмгектерди жарыялап, ачылыштарды жасай алган. 1996-жылдан өмүрүнүн соңуна чейин мамлекеттик Зооветснаб мекемесинде башкы директорлукту кызматта болуп, мекеменин ишин алгалатууда, кризистик мезгилде ишкананы сактап калууда жана аны калкка кызмат көрсөтүүдө ролу арттырууда ат көтөргүс эмгектерди жумшай алган. Мойноков Жаныбек, ветеринария илиминин кандидаты, Кыргыз Республикасынын айыл чарбасынын отличниги, бир катар мамлекеттик сыйлык, баалуу сыйлыктардын ээси, бир уул, бир кыздын барктуу атасы, коомдук ишмер, өлкөнүн стабилдүүлүгүн сактоо, улуттар аралык ынтымакты чыңдоо аябай эмгек өтөгөн, мекенинин чыныгы патриоту, инсаны болууга татыган. Өмүр чиркин түбөлүктүү эмес экен. Эми минтип коомубуздун кадырлуу жаранынан ажырап, түбөлүккө кош айтышып турабыз. Жаныбек аганын жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун. Кош, Жаныбек ага! Эмгегиңиз элибиздин эсинде түбөлүк сакталат. Жеке эле айыл эмес, бул Кыргыз Республикасын бириктирүү жана кризистен чыгуу боюнча өзүнүн жол баштаган жолдору жана сиңирген эмгеги жөнүндө мурунку өткөн жолдоштор айтып кетти. Мен болсо туугандарынын атынан эмне дейм, биз үчүн кулады. Кош бол, жаке, жаткан жериң жайлуу, топурагың торко. Укпайсың ай жылдап, эми уктайсың. Ай батса, чыгат эртеси, ай менен кошо чыкпайсың. Санаамдың айтсам, укпайсың, сан жылдап эми укпайсың. Жүрчү элек кээде сырдашып, тамашалап, тайкедеп койчу элем, кээде ыр жазып. Билбейсиң, ордуң толбойт го, Жараткан өзү коргосун. Кабырың жарык, нур болсун, ыйманың болсун, жолдошуң. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله.